Абжапар Бегматовға бір сұрауым бар да. Ош пішек шарлары бойынша, шайлосы бойынша. Азыр шайлоону элге берели деп атабыз. Айыл өкмөттүн да акимин да туурабы? Мисалы Ош пішек шарларындагы элге берсек, азыркы күндө Ош пішек шарларында шайлоо болуп өттү да, көптөгөн шарларда. Ушул күнгө чейин бир жыйынтыгы чыккан жок. Же сиздер өйдө жактан коркутасыңарбы? Не үчүн жыйынтык чыгарбайсыңар? Мисалы мыйзам бузуулар болду. Мисалы ушул жерде көптөгөн депутаттар өз көзү менен барып, иплас шайлоо өттү деп биз да кайрылдык. Ош шаары боюнча, Бишкек шаары боюнча канчалаган элдер өздөрүнүн телефондоруна тартып жөнөтүштү. Мыйзам бузуу болгон жок деп элесилер. Жалаң олигархтардын, эски мэрлердин, эски кошоматчылардын партияларын өткөрүп келесиңер да. Мындай коркпой таза иштей турган күнүңөр болобу? Сразу жокко чыгарбайсыңарбы? Негиз жок дебей. Азыр элдин баары нааразы. Мен айтарым, Ош пішек шаарында болуп өткөн шайлоону жокко чыгарыш керек.